Ошол эле жигиттер шайтанканага барып туруп, пистолет менен коркутуп жүргөн менин да эсимде бар да. Канча сом уттурдуңуз эле барып жүргөндө? Сыйлык уткан эмесмин деп коеюн да. Жок, коррупция эч качан уруксат бербейт эле. Жаңы депутаттар бир туалетный бумага болот. Жакшы мамлекетте ошол сөз үчүн эле ал жигитти кызматтан бошотуш керек болот. Министрлердин кожоюну бир. Кожоюн кандай мамиле кылса, министр да ошондой мамиле кылат да, депутаттар тоготпой коет да. Ушуга жеттик, вице премьер келип бирөөнүн колун сындырам дейт, экинчиси фашист деп атса, эч качан кош бийлик болбойт казак менен. Кресло менен сыноо деген эң сыноолордун бири да, кызматка, бийлик менен сыноо. Бизди ким башкарып атат деген суроо. Садыр Жапаров толук жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна жүктөйт. Эл тинчтигин табат. Бийлик кантип жашайт, бул жерде маселе бар. Адахан, сен мына тармак боюнча мүмкүнчүлүгүң бар экен, жардам бербейсиңби? Тууган укуктарын жолукташ керек да. Бала чакасын жолукташ керек. Көнбөш керек жакшылыкка. Салам, сиз Медиа Хабты көрүп баштадыңыз. Менин атым Арген Бактыбек уулу. Бүгүн биздин студиябызда Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышынын депутаты Исхак Масалиев. Исхак Масалиевич, рахмат бүгүн келгениңизге. Акыркы убакта парламентте мыйзамдар каралып жатат. Алар коом тарабынан дагы, парламенттин ичинен дагы сынга алынып жатат. Ошол эле биринчи эң мындай коомдук каршылыкты жараткан бул казино мыйзамы болду. Сиздин фракцияңар толугу менен буга каршы чыгышты. Коомдо бул харам, адал эмес деген сөздөр чыгып атат. Силер эмнеге каршы болдуңар? Жок, мен өзүм жеке өзүм пикиримди айтам. Эгерде фракция бүтүн Кыргызстандын жетекчиси Адахан Мадумаров дин талаптарына, ыйык жазуунун талаптарына таянса, меники көз карашым бир аз башкачараак да. Мен айтат элем, эми жашай турган эмне, өз убагында бир 10-15 жыл мурда мен да анча мынча баргам, билем аны. Ал жерде жакшы нерсе эмес, ал жерде адамды алдоо эң жаман нерсе, адам өз ыктыяры менен барып алданып, бир топ проблема туудуруп алат да. Ошол себептен мен билип туруп, түшүнүп туруп каршы добуш бердим. Мен ойлоп атам, экономикалык жагынан карасак, казинодон түшө турган акча биздин бюджетибизге чечкиндүү көлөмүндөгү түшүмдөрдү бербейт. Ал эми чет өлкөлүктөр келет, бизге акчасын таштап кетет деген бул негиздеме кичине мындай сын пикирге туура келбейт, дал келбейт, туура эмес да. Ал кантип эле ушу чет өлкөдөгү бай атайын Кыргызстанга барып туруп 100 000 доллар уткузам же калтырып кетем деген ой менен келет. Казинонун неги дүйнөдөгү маселе мындай да, эң бай, эң кооз казинолор толтура. Лас Вегас, Макао, Атлантик Сити, Европада көп жерде бар. Ал жерде жылда бир жолу барышат, ал жерде ушул шаардын жашоосу ушул ишкана менен. Ошондуктан эми кумар ар бир адамга, көпчүлүк адамга таанымал болгондон кийин ал адам барат да. Ал эми Кыргызстан өнүгүшү боюнча биринчи катарда турбайбыз. Элибиз жашоо боюнча биринчи катарларда турбайбыз. Маселебиз бүт баары чечилген деп айта албайбыз. Анан биз ушуну чет өлкөлүктөр бизге келип туруп акчасын калтырып кетет деген үмүт бул негизи туура эмес ой. Себеби биз жоктон эле кошуналарды сыйлашыбыз керек да. Анан казактар келет, кытайлар келет, тажиктер келет, акчасын уткузуп кетет деген бул ачыктан ачык сыйлабагандын белгиси да. Мында биз аябай кыйын экенбиз, кыргыздар. Алар лохтор келет, уткузат, биз байып кетебиз деп. Ошондуктан мен салык кызматында жетекчи болуп иштегенде 2012 жылы менин эсимде бар, 300 миллионбу же 500 миллион түшөт эле да. Бул демек жалпы жыйнаган акчанын 1% болчу да. Ошондуктан бул чечкиндүү кадамга алып барбайт. Анан тескерисинче анча мынча ошол мезгилдеги кумарканалардын ээлери мен тааныйм да, сураштырсам ал айтат, бул ставкалар менен бир столдон 1 250 000 сом биз ачпайбыз, иштетпейбиз. Себеби 1 200 000 сом бир столдон пайда табыш үчүн ошол столдон жок дегенде 10 миллион пайда табышыбыз керек дейт да. Андай болбойт дейт да. Ошондуктан бул тема менимче бир аз башка багытта кетип баратат. Бул мыйзам долбоору, мыйзамдын кабыл алышы башка максатка аракет көрүнүп турат да. Жеке кайсы бир топтордун кызыкчылыгын коргоо болуп атат да. Ошондо кандай кызыкчылыктар болуп атат? Мындай жанагы акчаны адалдаштыруу деп айтылып атат. Жок, эми адалдаштыруу деп президент деле айтты, премьер деле айтып атат. Арак деле бар, сигарет деле бар, башка ашыкча тамак ашың бар, башка нерсе бар деп жанагы анча мынча аялдардын кылган иштерин айтылып атат. Анда салыштырмалуу өтө мындай корректтүү эмес болбойт андай. Чын эле 1928 жылы эсимде жок, СССР мамлекетинде аракка акциз налог киргизгенде Сталиндин сөзү бар: «Эми бул балекет арак», — дейт. Бирок бул балекет бар экен, жок деп айта албайбыз, ичет экен, ошондуктан жок дегенде көбүрөөк акча алабыз деген салык киргизилген да. Эгерде арактын баасы төмөн болсо, өзү салык 3-4 эсе көбүрөөк болот да. Ошол себептен ошондон бери турат, ошондой эле баа берген. Бул жакшы эмес. Ну эми коом деген коом экен да. Эгерде 7 миллиард калк жашаса, баары эле молдоке болуп, мындай таптакыр ичпей койду деп айта албайбыз да. Ичкен киши бар экен. Кээ бирлер ичкенде шаңдуу болуп ачылып кетет, кээ бирлер айбанга айланып кетет, ар кандай болот да. Ошондуктан турмушта ар кандай кадамдар бар да. Анан тазараак, тазараак деп мен баа бере албайм. Мен жеке пикирим боюнча, ал ишканаларга биз уруксат бербешибиз керек. Себеби эң жаман нерсе, ал жерде адамда ой пайда болот: мен барып туруп кичине карта ойноп коюп, жеңил акча табам деген. Акчаны эмгек менен табыш керек. Биздин бир жыл мурун Исхак Масали Абсаматович менен интервьюбуз чыккан. Ошондо комментарийде казино боюнча сиз реплика бергенсиз. Ошол жерде «Бул киши дагы казиного барып жүргөн» деп жазышты. Сиз дагы өзүңүз айтып атасыз, баргам деп. Баргам. Сиз кандай мындай канча ойнодуңар эле, канча уттурдуңар эле? Кечээ закон, мыйзам долбоору кабыл алганда эле бир жигиттер айтты да, араңарда анча мынча баргандар болгон. Менин жашыра турган эчтекем жок, ал жерде байыган жерим жок, жыргап кеткен жерим. Камчыбек Ташиев айтты. Камчыбек Ташиев, башкалар да айтты, ыймандуулук менен жамынат дейт. Мен ыймандуулукту айткан жокмун да. Эми балким бул баягы ал мезгилде мен гана эмес, ошол эле жигиттер шайтанканага барып туруп, пистолет менен коркутуп жүргөн менин да эсимде бар да. Анан барган үчүн мен каршы берип атпаймынбы. Болгон ал жерде, ал жерде жакшылык алып барбайт да. Мисалы үчүн, уттум деп мен айта албайм. Ошондуктан 2011-жылы тыюу салгандан кийин бул чоң иш болду да. Мен ал ишкана жок болгондуктан, мен кур калган жокмун, арманым калып кеткен эмес. Бул күткөн нерсе болуш керек да. Анан билбей туруп таптакыр деген, мен ошого мен уяла турган эчтекем жок. Бул жакшы эмес. Бирок 15 жыл мурда мен жашыраак болчумун, анча мынча, может быть, кичине болушу мүмкүн. Ошону мен эске алып туруп, мен билип туруп, түшүнүп туруп каршы. Бизге азыр могу казино тема тууралуу дагы адамдар кайрылып атышат. Көбүнчөсү мындай игромания менен, бул оорудай эле экен да. Лудомания деп коет. Ушу оорудай эле экен да. Анан сизде кандай болгон? Сиз мындай кээ бирде эле барчу элеңиз же ушундай ооруга айланып кетти беле? Эми 10-15 жыл өткөндөн кийин оору жок болуш керек экен. Колума кармаган жокмун, кармагым да келбей атат. Канча сом уттурдуңуз эле барып жүргөндө? Аны айтпай эле коеюн, шылып уткан эмесмин деп коеюн да. Банкрот болгон жокмун, мамлекеттик казынага кол салган жокмун, бирөөнүн акчасын карызга алган жокмун. Бирок үй бүлөмдө жакшылык болгон деп айта албайм. Анан байыган жерим жок, кедей да болгон жокмун, бирок байыган жерим жок да. Ошондуктан ал жерде утуп байыган кишини көргөн эмесмин. Анан кантип мындан айрылдыңыз сиз, ойнобой калдыңыз, кантип таштадыңыз? Биринчиден, 2010-жылы революция болгондо мени 2 жума түрмөгө камашып, анан кийин бир жыл тергөө жүргөндө, ал жерде оюн эмес, башка нерсе, акыл эскирген. Анан кийин тыюу салгандан кийин бара турган жер жок болгондуктан, ал эми мен атым менен, фамилиям менен жашыруун жерлерге барганга мен көңүлүм да тарткан жок, каалоом да жок болчу да. Анан эң негизги ойной турган акчам деле жок да. Ошондуктан канча, 2010-жылдан баштап таптакыр бир кадам баскан жокмун, колума кармаган жокмун. Жараткан сактасын, кармагым да кирбейт да. А лудомания деген бул бир аз оорураак нерсе. Лудомания деген бул оору. Адам үйүнөн телевизорду алып барып сатат, тапшырат, колундагы соткасын тапшырат. Анан кошунадагы турган соткаңды берчи, чалып турам деп алып туруп, ломбардка тапшырып коет, мүлктү жоготот, үй бүлөсү менен ажырашат. Бул чатак нерсе да. Европада лудомания менен дарылоо боюнча больницалар бар, кымбат. Себеби бул психикага байланыштуу, аң сезимге байланыштуу оору да. Ошондуктан ал өтө чоң нерсе. Коом эң чопчулап аткан нерсеси бул казинолордо жергиликтүү жашоочулар дагы ойнойт деп айтып атышат да, анткени. Негизи мындай да. Негизи жергиликтүү болобу, чет өлкөлүк болобу, бул өтө кыйын нерсе. Мисалы үчүн, кытай болобу, боордош биздин элибиз, казак болобу, өзбек болобу, эми аларды чакырып, «Келгиле, уткузгула» деген бул ой начар да. Баягы түштүктө айтканда, политой да, политой. Андай айтпаш керек, ага таянбаш керек. Ал эми бирок кумар бар илгертен бери. Мисалы үчүн, советтик мезгилде деле айрыкча мына кореец улуттагы калкыбыз жай бою, жаз бою аябай иштешип, пияз, чеснок өндүрүп туруп, анан кыш келгенде. Топтолуп ойнойт эле да. Мен өз көзүм менен көргөнмүн, 60 жашка чыккан тойлордо эркектер бир комнатага бөлүнөт, аялдар бир комнатага бөлүнүп, таң аткыча карта ойношуп, ушу менен алек болот. Ошондуктан бул адамга таанымал өнөр, өнөр деп айтпайлы, жаман адат деп коебуз да. Ошону кантип жоготуш өтө кыйын. Мен ойлоп атам, бир гана жолу бар: эгерде адамга эмгек шарт татыктуу болсо, анын көңүлү ток болсо, анда анча мынча мындайларга барбайт да. Эң башкы суроо мындай болуп атат да: мыйзамды кабыл алышты, ал мыйзамда механизмдер бар экенби ушуну көзөмөлдөгөнү, жергиликтүү жашоочулар ойнобосун деген мындай? Сөз бар да. Сөз эле бар. Мындай штраф барбы же камайбы ал кишини, же казинону жаап таштайбы, ал кандай болот? Мындай деп атат да эми, бул деле сөз. Те мыйзамды кабыл алды деп айттың, кабыл алган эмес, кабыл алды деп айтышат. Мыйзамды бузуп туруп, кабыл алды деп эсептеп атышат. Убакыт келгенде бул биз ката кетиргенде сөзсүз орду табылат, бул туура эмес деп табылат. Мен бирок менде ичимде дагы бир үмүтүм бар: балким, президент акыркы моментте ойлонуп туруп, кое туралы деп коюшу мүмкүн да. Ал деле жокко чыгарбашыбыз керек да. Анан бизге берген маалымат негизинде ошондой ишканаларга, кумарканаларга өкмөт лицензия берет: сен мына гостиница курасың, сен мына ресторан курасың, сен мынча орун даярдайсың, мынча стол коесуң, ушул акча төлөйсүң деп, ага мойнуна милдет коет. Ошолордун катарында Кыргызстандын жарандарын киргизбейсиң дейт. Анан киргизип калсаң, биз текшерсек, анда лицензияңды кайра чакырып алабыз деп, керек болсо дагы бузсаң, камайбыз деп өкмөт башчы айтты да. Ошондуктан чараларды айтып кетти. Анан биз сурай бердик. Мына ошол эле мезгилде жарнамалар, рекламаларга уруксат берилип атат да. Реклама боюнча мыйзамда реклама мамлекеттик тилде болуш керек. Эгер ушул кумаркананы мамлекеттик тилде реклама кылса, кайсы ушул рекламаны окуйт? Американец окуйбу, кытай окуйбу, казак окуйбу? Кыргыз окуйт да. Кимдин аң сезимине кирет ошол реклама? Кыргыздын аң сезимине кирет. Андан тышкары 400 миңден ашык биздин жарандарыбыз, эки кош жарандык бар, Россиянын жарандыгы бар. Аларды кантип киргизбей коесуң? Алар тырышып, кыйналып 200, 300, 400 доллар тапкан нерсени бирөө кирип көрсө, эртеси күнү кайра чуркап барат да. Ошондуктан ал нерсени кантип тыюу салат, мен билбейм. Демек, мыйзамда механизмдер каралган эмес, ал сөз. Мыйзамда жазылбайт, мыйзамда принциптер уруксат берилет, анан калганын бүт өкмөт кылат да. Бул тартип ушундай. Мен жеке пикирим, эгерде ушунчалык өкмөт ишенсе, ушул тармакта биз акча таба алабыз деп айтса, бир кесиптешим бир сунуш берген да талкуулап атканда: анда келгиле, бир Ысык Көлдүн бир жапайы жээгинде, алысыраак жерде, баягы Лас Вегас ушундай курулган да, чөлдө жер бөлүнүп берген, кургула деген. Ошол жерде шаар болуп калды. Анан ошо курчалып, анын өзүнчө пропускной режим бар. Ошондой бир шартта же Баткендин четинде, же башка жерде четинде бир 50-60 гектар берип туруп, уже инвесторлор курсун, тегереги менен тор менен тоссун, төрт үч кабат, анан погран служба коюп, погран эмеспи, башка көзөмөлдөө служба кылып туруп иштетип көргүлө. Балким, чын эле чет өлкөлүктөр келип калышы мүмкүн. Бирок мен кепилдик берем: эгерде Казакстандын жарандары көбүрөөк келип калса, Кытайдын жарандары көбүрөөк келип калса, ошондой жерге алардын мамлекети, алардын өкмөтү чара колдонот бизге: андай болбойт, кошуна, менин балдарыма сен шарт түзүп бердиң, алар барып байлыгын таштап кеткен деген бул жакшы мамиле эмес деп. Ошондуктан өкмөт шашканына байкасак, бул конкреттүү түрдө кайсы бир адамдардын же бир топ адамдардын кызыкчылыгын коргой турган мыйзам болду да. Болбосо алар макул болот эле: келгиле, пилотный кылып туруп, бир жерди ачып көрөлү, ошол жерде көзөмөл. Инвесторлор даяр, ошолордун кызыкчылыктарында ушул жасалып атат. Эми мен мындай деп айтам, мен билбейм, аны сүйлөшүү жүргүзүп. Бирок өткөн чакырылышта ушундай мыйзам долбоору киргенде, мен атайын сурап калдым да негиздемени. Анан вроде как бы жалпы уруксат берилет Кыргызстан боюнча, бирок негиздемеде мындай жазылып калыптыр да: ушул мыйзам кабыл алганда Ысык Көлдүн жээгинде жети имарат курулат, жети гостиница курулат. Демек, бир конкреттүү проектке байланган болчу да. Даже негиздемесине өзгөрткөн жок. Азыр ушундай болуп атат да. Таң калбагыла, эгер ушул мыйзамга президент кол койсо, күзгө чейин бир эки аттуу башчылар чыгат: биринчи кезекте Ысык Көлдү ачабыз деп айтат, экинчи кезекте Борборду ачабыз дейт, анан кийин Тажикстан чек арасында ачабыз дейт. Тажикстандын түштүк областтарда, биздин түштүк областтарда жанагы баңгизатка байланыштуу анча мынча акчалар бар. Анан Өзбекстан чек арасын ачат, себеби Өзбекстанда бай болгон кишилер бар. А өзүнүн мамлекетинде мындай нерсеге тыюу салынган, акырын чыгып кетиши мүмкүн деген ачылышы мүмкүн. Эми бул дагы аябай маанилүү суроо, анткени башында демилге көтөрүлүп баштаганда көлдө бир зона ачылат деген мындай идея болуп аткан. Анан кийин эле могу талкуу болуп атканда Акылбек Жапаров айтып калды: Бишкекте өзүнчө зона болот, Тажикстан менен зона болот, Кыргызстан бир зона болуп калды азыр. Бүт жерде ача берсе болот, лицензия болсо эле. Бирок лицензия булар эми чектейт. Өкмөт мындай да, өкмөт кээ бир учурда негизги принципти чечкенден кийин калган эрежелери менен киргизе баштайт да. Келгиле, бул жерде бирди ачабыз, бул жерде бирди ачабыз. Демек, ал деле сага лицензия беребиз, буга бербейбиз деген сөз да. Коррупциянын мүмкүнчүлүгү болот да. Төртөө арыз берсе, бирөөнүкүн берет, бирөөнүкүн бербейт да. Ошондуктан бул жерде кызыкчылык илгертен бери оюнканалардын ачылышы, жабылышы, бул кызыкчылыгы бар да. Ал эми кайталап коеюн, бул өтө мындай тема, жаман тема. Чын айтканда, 90% калкыбыз, айылда жашагандар андайды билбейт, укпайт, башынан өтө элек. Ошондуктан ал кайдыгерлик мамиле кылып атат. Активдүү түшүнгөндөр, мына аянтка чыгып түшүнгөн адамдар айтып атат аны, ага барбаш керек, бул туура эмес депчи. Бийлик жакшы уранды чыгара коюп, мен бюджетти толтурушум керек, мугалимге айлык беришим керек. Мен билбейм, мугалимге кумарканадан түшкөн айлык кандай болот экен же врачка бере турган акча ошо булактан тапсак кандай болот экен? Мораль, этика деген маселе. Эң башкысы, биз сизди чакырдык ушул парламенттин ичиндеги ички кухнясын билүү үчүн. Ушул мыйзамды кабыл алып атканда мыйзам бузууларды биз байкадык. Иши кылып, жанагы беш депутаттын пикирин дагы көңүлгө албай, ушундай кабыл алышты да шаштырып. Бул ким жактан мындай лобби болуп аткан сыяктуу, бирөөлөр лобби кылып аткан сыяктуу сезилет. Өкмөт жактан, төрага жактан болду. Төрага жактан Камчыбек Кыдыршаевич дагы колдоп жатат. Лобби эмес эле, кысым болду деп коем. Мыйзамды тоготпоо кадам болду. Жана сиз айткандай, беш депутаттын укугу эмес, бул жерде мыйзамда так жазылып турат. Регламент деген бизде мыйзам бар да. Жогорку Кеңеш кантип жыйынды алып барат, кандай чечим кабыл алат, ал жерде так жазылып турат. Эгерде добуш берген учурунда макул, каршы кошулуп туруп, жалпы каттоодон өткөндө тең болуш керек деген талап бар. Эгерде тең болбосо, дал келбесе, анда кайра добушка коюлат деп. Булар ойлонуп ойлонуп, ал жерде дагы бир маселе, бир талап бар: добуш берүүдөн баш тартса мүмкүн эмес деп турат. Биз баш тарттык, а кандай жоопкерчилик жазылган эмес. Эгерде андан кийин жазылып калса, эгер жооп бербесе, эсептелбейт десе, анда бир жөн. Бирок андай жок, кайра добушка коюлуш керек болчу, 10 жолу, 100 жолу коюш керек болчу. Бул жолу канча жолу добушка коюлду? 4 жолу добуш бергенден кийин акылы жеткен ошол эле бизде аппаратта юридикалык бөлүмүнүн башчысын чакырып, ортоңку трибунага, борбордук трибунага чыгарып, мына бул жигит айтып атат го деп эсептей берди да. Баягы орусча айтканда, считается деп коюшту да. Бул жыйын алып баруучу жетекчилердин юридикалык жетишпестик деп айтам да, катачылык. Өкмөт, бул жерде өкмөттүн иши эмес, бул жерде өзүбүздүн Жогорку Кеңештин ичибиздеги маселе болуп атат. Ошондуктан биз болсо 6 айдан бери ар бир добуш берген сайын дайыма карайбыз. Так, 75 каттоодон өттүбү, бирөө каршы, 73 макул, дал келди, өттү. Жок, экөө добуш бере албай калды, биз кайра добушка кое бергенбиз да. Демек, кылган ишибиз туура эмес экен да. 6 айдан бери. Мыйзам деген, орустар айтканда, закон суров, но это закон. Кандай болсо деле аны аткарыш керек. Анан булар жок, конституцияда жазылып турат, Жогорку Кеңеш көпчүлүк менен, добуш менен кабыл алат дейт. Туура. Көпчүлүк менен добуш. А кантип добуш бериш керек? Ал мыйзам менен чечилет. Мисалы үчүн, Жогорку Кеңеште жазылып турат, Конституция жазылып турат, Жогорку Кеңеш 90 депутаттан турат. Алардын шайлоо тартиби мыйзам менен бекитилет. А мыйзам менен эки одномандатный, многомандатный кылып койду. Демек, анда биз айтсак, түзмө түз каалагандай боло бербейт да. Ошондуктан мен ойлоп атам, булар кабыл алды деп эсептесе деле, жеке менин юридикалык билимим, тажрыйбам боюнча мыйзамсыз кабыл алынды. Бирок өткөзүп салышты. Өткөздүк деп айтып атышат. Өткөрдүк деп айтып атышат. Кол коюп берип, президентке жибериш керек, анан президент кол коюш керек. Кээ бирлер айтат, сотко бересиңер, жок. Сотко бериш үчүн ал мыйзамга президент кол коюш керек да. Андан кийин биз сотко беришибиз мүмкүн. Мына элде кайрылып атат митингдерде азыр, Садыр Жапаровду ушул мыйзамга кол койбосун деп айтып атышат. Сиз дагы кайрылдыңыз. Мындай да, мен чын айтканда, сага айтканым, мындай кичинекей үмүтүм бар да, балким көрүп калып ойлонуп калышым. Мен кеңеш берет элем, кол койбош керек, бул зарылчылыгы жок. Ушунчалык кыйын болсо, бир пилотный программа туруп, бир жерде ачып, бир жыл, 2 жыл иштетип көргүлөчү, кандай болот экен, ошондо билинет да. Анан бирөө суроо бербедиби, ансыз деле азыр жашыруун көптөгөн ишканалар иштеп атат. Анан жооп берип атат өкмөт башчысы, өкмөттө кабинет министр башчысы: «Эми силер буга уруксат берсеңер, аларды жабабыз», — деп. А эмне үчүн ага чейин жаппайсыңар? Күч колуңарда отурса, эмне жаба албайсыңар анда? Сөзсүз буга уруксат бергенден кийин жабасыңарбы? Анда булардын кызыкчылыгын коргош үчүн муну жапкандай болосуңар. Силер мыйзамды аткарышыңар керек да. Ал уруксат барбы, жокпу, жабышыңар керек. Жаба албасаңар, алыңар жетпейт деген сөз да. Ошондуктан мен жанагы президент жөнүндө айткан сөзүм, баары бир үмүтүм бар. Эл деле айтып атат, анча мынча аалымдар деле, молдолор да айтып атат, динге берилген жигиттер да кайрылып атат. Балким, бир ойлонуп, терең ойлонуп туруп, кое туралычы деп коюшу мүмкүн да. Үмүт бар да, үмүт кол койгонго чейин үмүт болот. Бирок өзү колдоп жүрсө башында, өзү демилгелеп жүрсө, кантип кол Эми адам пенде да, адашат да. Ал айтышы мүмкүн да, мен кичине шашып кеттим деп коюшу мүмкүн. Ал жерде уяла турган эчтеке жок да. Эң жетекчинин эрдиги, мен мындай деп түшүнөм да, эгер өзүнүн катасын мойнуна алган эрдик деп эсептеш керек да. Балким, шашып кеткендир деп айтып коюш, мага ушундай түшүндүрүп беришти, мени кичине адаштырып койду деп айтышы мүмкүн да. Бирок коомчулук дүрбөлөң болгондон кийин, кошуналар кичине козголгондон кийин, кое туралычы деп коюшу мүмкүн да. Аны каршы пикир бериши мүмкүн. Бул казино тууралуу, бул документ азыр президенттин колунда жана башка дагы мыйзам болуп атат азыр парламентте жана коррупционерлердин мүлкүн. Жок, кичине аталышы башкача ал, легализация. Мааниси ушундай. Жок, мааниси не только коррупционер, там и убийца да жөнүндө бар, ал жерде да уурулук да жөнүндө бар. Ал жерде легалдаштыруу деген мыйзам болуп атат да. Бул үчүнчү жолу кабыл алып атабыз Кыргызстанда. Авторлор, демилгечилер мындай деп атат да: биз эгерде мүмкүнчүлүк берсек, кимдин кандай бир байлыгы болсо, ал нотариуске барат, нотариус экөө кагаз түзөт да: мына мен, Масалиев Исхак, 100 миллион долларым бар эле, ушуну мен көрсөтүп атам. Анан нотариус экөөбүз келишим түзөбүз жашыруун. Анан азыркы мыйзам боюнча атайын ыйгарылган органга ушул кагаздарды тапшырып коебуз сактоого. Эртең кокустан мени коррупционер деп кармаса, ушул кагаз чыгат: кечирип койгула, мына менде кагаз бар, мени камай албайсыңар. Эки жолу кабыл алганда максатына жеткен жок. Биздин ишкерлер ишенбейт ага, хоть айтсаң деле башка жагынан кирип алат депчи. Анан бизде деле суроо. Мен биринчи окууда негизи концепцияны негизи колдойм, туура эле. Бирок мен сунушумду айткан болчумун: коррупцияны кошпош керек. Себеби кызыктар бар да, өмүр бою мамлекеттик кызматта болобу же башка кызматта иштеп туруп, уурдап жеп, анан кийин нотариуска барып көрсөтүп койсоң болду, сен апапакай деген. Анда биз көчөдөгү жанагы жол эреже бузганга 500 сом эмне штраф салып атабыз? Бирөө бирөөнүн велосипедине, машина уурдап кеткен, аларды эмне камап атасың анда? Себеби коррупциянын, кылмыштын эң оор чындыгы бул мамлекеттик башкарууга зыян келтирет. Бир гана чөнтөк толтуруш эмес, бул адамдарда мамлекетке ишенимди жоготот. А булар саткында сатып алсам болот экен, справка жок эле кете берет экен деп, баламды мектепке без очередь эле киргизе берет экен деп, менин арызымды без очередь карап коет экен деп. Мен уурдай берсем, ал уурдай берет, анан кийин бир жанагы мунапыс жарыялаганда келип туруп жазып коет экен, болду, ушу менен кутулат деп. Кандай бир чек жокпу? 2 миллиард болсо деле, 3 миллион болсо деле? Жок, чек жок. Чек жок. Анан мен 2 миллиард мыйзамды карап. Мисалы, мен бажыдан уурдап атам, коррупционермин дейли, 2 миллиард, 3 миллиард уурдап алдым. 100 миллиард жазсаңыз болот. Барып туруп нотариуска менин монча мүлкүм бар болчу деп айтам. Кийин мени кармашат. Кармагандан кийин мен айтам: мен муну мурун эле көрсөткөн болчумун. Жок, эгерде, ооба, мен ошону көрсөткөм, мына 2000 Мен ал акчаны колдоно берсем болот анан. 2022-жылы күздө мен ушуну нотариуска алып көрсөттүм, кечирип койгула, мен бошмун, мына менде справка деген да, мен кагазым бар, мени жоопко тарта албайсыңар, мамлекет кепилдик берди. Эч кандай штраф да каралган эмес. Каяктан штраф? Бул мыйзам негизи идеясы туура кетип баратат. Бизде өзгөчө категория бар да, мисалы үчүн, Дордой базарда иштеген, Мадина базарда иштеген мына жигиттерибиз, кыздарыбыз, чет өлкөдө иштегендер, алар көбү декларация көрсөтпөйт да. Алар товар келсе сатат, балким, 100 000 доллар табат, балким, 10 000 доллар табат, акчаны табышат да. Баягы соода болгон учурда алардын декларациялары жок. Алар себеби патент менен иштеп. 3000 сом төлөп туруп, может быть, 30 000 доллар тапкандыр. Аларда расмий түрдө доход жок. Убакыт келгенде сен налогдон жашырдың деп, алар жоопко тартышы мүмкүн. Аларга таркатса, мен түшүнөмүн анда. Мен анда түшүнөт элем, эгерде ушул салык төлөнбөгөн үчүн кечирсек болот, декларация бербеген үчүн кечирсек болот. А бирок коррупция кылмышка, анда негизги конституциялык принцип кетет да. Ар бир кылмыш жоопкерчилик болуш керек деген принцип жоголот да. Эң көйгөйү ушу коррупция дегенди биз кечиргенден кийин калганды эмне деп айтабыз? Мурунда бул мыйзам кабыл алынган деп атасыз, анда коррупция бар беле? Жок. Жаңы кошуп атышат. Жок, коррупция эч качан уруксат бербейт эле. Жаңы кошуп атышат, э? Кошулуп атат. Анан ошол себептен алар сылтоолоп атпайбы. Биз ишкерлерди сүйлөштүк, ишкерлер айтты. Чын айтканда, ишкерлер коррупцияга киришпейт. Ишкерлердики салыктан жашыруун деп эсептелет, алар башка. Ишкерлердики балким декларирование болгон эмес деп айтылат, а башка кылмыштын белгилери болушу мүмкүн. А коррупция бир гана мамлекеттик кызматта иштеп, ошол кызматтын абалын пайдаланган кишилерге таанымал. Негизи эле азыр мындай ой келип атат да, коррупционерлерге мындай идеалдуу шарттарды түзүп бергендей. Эгерде уурдап кармалган болсоң, акча берип чыгып кете бер. Эгерде мурун уурдаган болсоң, нотариуска барып алып легалдаштырып ал. Анан кийин дагы адалдаштыргың келсе, казино аркылуу дагы мындай коркунучтар бар да өзүнүн. Андан тышкары, эгерде ушул легалдаштыруу процесс башталганда кылмыш иш козголсо, ал кыскарат. Не то что табылбаган, козголгон кыскарат. Эч кандай жоопкерчилик жок. СИЗОдо жаткандардын жарымы кетет да. Бул мыйзамдын азыр статусу кандай, жаңы каралып атабы жана настроениялар кандай, кабыл алган атабы, кабыл алынган? Эми бул жерде мындай да, дагы эле жанагындай жакшы уран менен кетип баратабыз да. Анан Акылбек айтпадыбы, Жапаров, бул жерде максат казынага мынча түшөт деп эч ким айта албайт. Бул мыйзам табигаты кичине башкачараак да. Бул жерде бул айтып атат, биз жашыруун активдерди көрсөтсө, кийин келечекте аларга салыкты көтөрөбүз дейт да. Мен логикага түшүнбөйм да. Кайсы инвестор, кайсы бай байлыгын көрсөтөт, кийин мага жогорку налог коюш үчүн? Кимди алдап атат, мен түшүнбөйм. Мындан мен дагы бир сунушту бердим, өкмөт башчы көңүл бурбай койду, кабинет министр башчысы. Мен айттым, ар бир революцияда мүлк алмашат, ээси алмашат. Мурунку байлардын мүлкү жаңы жигиттерге өтүп кетет экен, активдер алмашат экен ээсине, биякта, офшордо, башка жерде. Менин сунушум бар: сөз болбош үчүн, силерге жаман сөз тийбеш үчүн 2020-жылга чейин деп жазып койбойлубу. А 2020-жылдан баштап, 2021-жылдан баштап буяка чейин силер таза болуп жүргүлө, силерде жок да мүлк дедим. Давайте ушундай кылалы дедим. Жок деди, 1-январь 22-жыл дейт. 22-жылга чейин ким уурдаса, ким мүлктү алмаштырса, алар мыйзамдаштырабыз дейт да. 30 жылдан бери уурдалган нерсем барбы? Жок, мен айтканым, мына силер жаңы бийликсиңер, силерге жаман сөз тийбеш үчүн биз тазабыз деп атасыңар, туурабы? Анда келгиле, 2021-жылга чейин ушул мыйзамды иштетели. Силер болсо эгер уурдасаңар, жооп бересиңер депчи. Жок, биз 22-жылдан баштайбыз деп. Бул дагы каралып атат, бул мыйзам пока кабылдана элек, каралып атат. Бул жок, бул биринчи окууда кабыл алынды концепция, кийин экинчи, үчүнчү окуу болот. Мен угушум боюнча, булар жанагындай казиного окшоп эле среда күнү экинчи, үчүнчү окууда урабыз деп атат да. Кыйнап атып өткөзүп жатышат. Андан кийин дагы бир нерсе бар бул жерде. Эми тилекке каршы айтып кетейин, чындык үчүн депутаттардын арасында көп деле мындай каршылык жок да бул жердечи. Баягы жакшы уран деп атпайбы. Анан анча мынча менин кесиптештеримде балким аз маз байлык болгон болушу мүмкүн. Анан дагы бир нерсе бар, бул закондун жаман жери бар. Сизде бүгүн акчаңыз жок болсо, менде акча жок болсо, бирок мен эртең кызматка туруп табам да. Алдын ала нотариуска барып, менде 5 миллион долларым бар деп жазып койсом, аны эч ким текшербейт. Жок болсо деле. Мен көрсөтпөйм аны. Ал жерде көрсөтүп бер деп, эсептеп бер деп айткан жок. Мен алдын ала өзүмө бир 5-6 жылга, мына бажы кызматтабы, милиция кызматтабы, билим берүү системадагы акылдуу болсо, алар бара коюп жазып коет. Запас кылып коет өзү. Конечно же. Бул мыйзам каралып атыптыр. Ушул салык жөнүндө сүйлөп калдыңыз, салык тармагында тажрыйбаңыз бар. Азыр ККМдерди киргизип атат, буга аябай каршы адамдар митингдерге чыгып атат. ККМ керек, мен толук колдойм, өкмөттүн аракети туура эле. ККМ керек мамлекетте. Эгер контрольно кассовый машина киргизип туруп, анан аларды единый системага кошсо налоговый, анда мамлекетте бир топ жеңилдик болот да. Ар бир секунд сайын, минут сайын. Мамлекет салык кызматы билип калат да канча налог түшкөнүн. Божомол болбойт аякта, ышкыртпайт, калп сүйлөбөйт. Онлайн режимде мына жергиликтүү налогдон, соода налогдон мынча түштү деп билинип турат, НДСтен мынча түштү деп турат, мына жерде мынча түштү деп. Анан эң жакшы нерсе, ошол ичиндеги салыктын бир бөлүгү жергиликтүү кетет да, бир бөлүгү федеральный эмес, мамлекеттик бюджетке түшөт. Ошондо өлкө, мамлекет билип турат да, кайсы тармакта бизде жылыш жакшы болуп атат. Мисалы үчүн, соода саттык ГСМдики жакшы болуп атат, ал эми соода саттык, мисалы үчүн, кездемелер же башка товары народного потребления азайып баратат. Ага, көңүл буруш керек. И мына жер чатак экен, көңүл буруш керек өкмөт, келгиле, ушуларга шарт түзүп беребиз. Мына жерде өнүгүш кичине кыйналып атат экен, токтотолу. Статистика жакшы. Статистика, анан башкарганга жеңил болот да. Ошондо онлайн режимде караганда, бул заманбап өлкөлөрдүн талабы болуп атат, керек. Бирок ошондой эле учурда мына башталганда, кийин аягында Жапаров айтты го: «Мен чогултам, мен чогултпайм, мен аты менен берем», — деп. «Келгиле, анда парикмахер жөн коелу, тигилер жөн коелу», — деп. Муну бир терең изилдеп туруп, балким, бир замат баардык тармактарга киргизбеш керек да. Мындай көрүнүктүү арак сатканга киргизиш керек, кока кола сатканга киргизиш керек деп атат. А эмне киргизбейсиң? Ким тоскоолдук кылып атат кока кола сатканга? Эч ким. Шорону айтып атат, башкаларды айтып атат, баягы массовый квас саткандарды, аларга киргизсе болот. Бирок ойлоп көргүлө, ошол бочканын жанында ККМди кантип киргизесиң? Болгону 200 литр сатып атса, демек, ошол жерде бочкага куйган жерден эсептеп туруп налогду алып калыш керек. Анан бочканы пломбировать этиш керек. Ал салык кызматы ким кылат, чтобы кийин кое бербесин. Ошондой жолдорду иштетип туруп, жок дегенде негизги багыттарда, баягы соода саттык көбүрөөк багыттарды көзөмөлдөгөндөн кийин барып көндүрсөк болот да. Анан чын эле жана парикмахер, мен өзү дайыма ошо мисалды айтам. Менин жанымдагы бир парикмахер, чачым алдырам, бир күнү бир киши келет, бир күнү 10 киши келет дейт, кээ бир күндөрү келбей калат дейт. Анан мен контрольно кассовый аппаратты алып, өзүм арендада отурсам, тапканым бир 5-10 миң сом болсо, эмне кылышым керек? Тем более президент 8 миллионго чейин алынбайт налог дейт. Анда эмне кереги бар? Анализ үчүн керек, бирок ал кийин, келечекте кылышыбыз керек да. Биз азыр митингдерге барып чагылдырып атабыз. ККМге каршы чыгып аткандардын көбүнчөсү ККМ деген эмне, кандай функция аткарат жана налог канча көбүрөөк же азыраак төлөп каласың деген тууралуу маалымат жок экен да. Мындай ушул салык кызматы тарабынан мындай түшүндүрүү иштери жакшы жүргөн эмес окшойт. Анан туруп туруп эле массалык түрдө киргизүү чын эле оор болуп калат. Жок, эми налоговый, салык кызматында деле балдар иштеген балдар да, бирөө түшүндүрө алат, бирөө түшүндүрө албайт. Бирөө адам менен сүйлөшкүсү келет, бирөө жөн эле айтат: «Коюп кой», — деп коет да, «болбосо штраф салам», — депчи. Үчүнчүсү айтат: «Койбой тур, мен сен менен сүйлөшөм», — деп коюшу мүмкүн адам да. Анан баягында президент барып, баары маселе чечип, базарда сүйлөшүп койду деп мактанбады беле? Ал президенттин функциясы эмес, бирок аракет кылып көрдү. Өкмөт башчысы чыкты, эл ага көйгөйдү айтып берди, мойнуна алды. Демек, ушул иштерди мыйзам киргизер алдында көптөгөн жолугушууларды өткөрүш керек болчу, анализ кылып, керек болсо профессионалдарды жөнөтүп, кагазга көптөгөн бир аналитический обзор кылыш керек да. Болгондо деле колдоочуларды, анан колдобогондорду, эки пикирди угуш керек болчу да. Анан шашып киргизген кыйын. Бул качан болот мындай ийгиликтүү? Эгерде мамлекетте бийликтин вертикали күчтүү болсо, киргизет. Мисалы үчүн, Кытайда 28 миллион жашаган Шанхай шаарында мен уулум окуган да, анан жылда бир жолу барып калам. Бир жылы барсам, университеттин тегерегинде студенттерге жанагы пирожок бышырып, омлет бышырып саткан бочкалар турат да, 1 юань, 2 юань турат. Экинчи жылы барсам, ар бир столдо, ошо кичинекей казандын тегерегинде момундай QR код жабыштырып койгон да, электронный идентификационный код. Менин балам барып, соткасы менен ушул жерди тартып, бул баламдын эсебинен 3 юань кетти, ал пирожокту берди. Телефон менен төлөп койду карап туруп. Это кичинекей ишкерлерге. Алар жесткий вертикаль бир талап киргизди, все. Ошондон бери колуна акчаны албайт эч ким. Ушул 3 юаньдан 10 тыйыны республиканский бюджетке сразу кетет, 10 тыйыны местный бюджетке кетет, дагы мындай мындай кетет, а тиги кишинин эсебине 2 сом 80 тыйын кетти. Все, болду, башкарбайт да. Ошондой кадамга барса болот. Ыңгайлуу кылып мындай кардарга. Көнүп калды. Эми ойлоп көрсөң, ушул кытай бечара жана пирожок саткан, ал деле жогорку билимдүү эмес, славянский же американский университет бүткөн эмес, жөнөкөй эле мектеп бүткөн. Түшүндү го, сотка менен иштеткен болот депчи. Кытайда, мисалы үчүн, ошо IT технологиялар күчтүү кетип баратат да. Онлайн режимде билип атат. Мен ошондо таң калдым да, ошо өкмөт анда, Шанхайдын өкмөтү, шаардык өкмөтү так билет экен да. Ар бир саат сайын бюджеттин канча деп жетекчиси болсо, такылдап айтып берет да: «Так, бул тармакка жетпей атат, давай күчөткүлө, бул жака акча бөлгүлө, бул жакта тыюу салгыла», — деп кылса болот да. Бул ККМ тууралуу болду. Жана биз бир жыл мурун сизден интервью алганда, ал орусча болгон, сиз «Остановись, иним» деп Садыр Жапаровго кайрылгансыз. Ал жанагы советтик доордо салган объектилерди бузабыз деп айтканда, ушул репликаны бергенсиз. ысык көл гостиницасын кечээ эле президент жоюп салды да. Ошол мамлекеттик дирекцияны, ушул Хан сарай деп айтылып калбадыбы, ушул Хан сарайды салуучу госдирекцияны жоюп салды. Бул эмнени билдирет? Бул жана Хан сарай салынбай калдыбы деген билдиреби? Кээде суроо берип атат: 30 жылда 32 премьер министр эмне үчүн алмашкан дейт, 200дөн ашык министр эмне үчүн алмашат? Адистиги жетишпейби же башка нерсе? Негизги маселе, Макиавеллинин илгерки принцип бар: бөлүп башкар. Канчалык сен өкмөттү тез алмаштырсаң, ошончолук издер калбайт да. Канчалык сен ишканаларды бурмалап өзгөртө берсең, ошондо алар кылган иштерин орду таба албайт да. Ошондой эле бул гостиница боюнча башында баштаган бир адамдар болсо, бир уюм болсо, бир топ болсо, ал жерде жеке ишкерлер баштаган да. Президент менен түзмө түз сүйлөшүп эле, башкармалыгы менен сүйлөшүп туруп ал ишти баштаган. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин, видимо, ойлонуп ойлонуп, болбойт го, жеке менчик курган туура эмес го деп, бир фирма куруп берет дебеди беле. Азыр эми «Кыргыз строй сервис» деген ишкана ачтыбы, жаңы ишкана ачты. Ошол мамлекеттик ишканага тапшырып атат да. Демек, все таки курулуш токтогон жок. Жок, сын пикирди президент кабыл алды деп эсептейм. Жеке ишкана мамлекеттик өлкөнүн башчысына имарат курган бул туура эмес да. Ал жерде көзөмөл болуш керек, ал жерде мамлекеттик көзөмөл. Себеби коопсуздук деген маселе бар, сапат деген маселе бар. Ошол СССР мезгилде коммунисттер куруп берген, аталарыбыз куруп берген гостиницаны бир ай талкалап, араң зорго талкалашты го. Анан эртең булар курган имаратты бир түрткөндө жыгылып түшпөсүн деген коркунучтар бар. Ошондуктан президент балким кичине угуп туруп, кой, андай болбойт экен, кичине кыйшык болуп калат экен деп кадамга баргандыр. Балким, ошол ишканада иштеген адамдар «Шеф, келгиле, өзгөртүп коелу, издерди калтырбайлы» деп, кийин документтер жок болуп калат да. Баштапкы этаптагы документтер жок болуп калат да. Балким, ошондой да болушу мүмкүн. Аны мен айта албайм, убакыт көрсөтөт да. Бирок ысык көл бузулушуна, жаңы имарат боюнча ишенгиле, убакыт келет, ага суроо болот, көптөгөн суроо. Ошол башкы прокуратура суроо берет. Мен кагазды кайрылгам, ошо силерге интервью бергенден баштап башкы прокурорго чейин кайрылдым. Мен, Жогорку Кеңештин депутаты, бул жерде мыйзам бузулду деп талап берип атсам, менин катымды башкы прокурор райондук прокурорго жөнөтөт. Анан райондук прокурордун бөлүм башчысы мага жооп берип атат: закон бузулган эмес. Адвокат болуп чыгышты да. Мен айттым: кечирип койгула, мыйзам боюнча мен жазган катты регистрация өткөргүлө, анан кылмыш барбы, жокпу деп баа бергиле, андан кийин мага жооп бергиле, а силер адвокат болгонуңар туура эмес деп. Бирок биз азыр деле заманда президентке шек келтириш, көлөкөсүнө көлөкө түшпөсүн деп эле коркуп турат да. Мен президентти айткан жокмун, мен президенттин башкара албаганын айтып атам, мен мэрияны айтып атам. Анан ошондо деле мен ишенип президентке кайрылган болчумун да. Ну, видишь, балким, анын көз карашы башкача, түшүнүгү башкача. Ушу эмнеге ушунчалык шашылыш түрдө салып атышат да ушул Хан сарай деп? Анан билбейм, аны көрүш керек. Президентке дагы аябай катуу тийди да коом тарабынан: эмнеге ушундай кымбатчылык болуп атканда, эмне үчүн Хан сарай салып атсыңар деп. Илгери советтик мезгилде мындай иш, мындай сөз болчу да: жетекчи келип туруп кабинет ремонт кылса, кызматтан кетет деп айтчу эле. Это на самом чын эле ушундай. Жетекчи келип өзүнүн ишканасын ремонт кыла баштаганда, андай кылба деп коет эле да, белги болчу эле да. Бул эми советтик мезгилде болчу, анда 5-6 жылга ишке кирет эле. А бизде президент ошондон баштаганы бир аз. Анан мага жакпаганы, все таки кандай болсо деле ысык көл гостиница, бул мейманкана аябай жакшы нерсе болчу да. Аны жеке ишкерлерге берип коюп, аларга жанагы совместный мэрия менен совместный предприятие ачып туруп, заманбап отель курса болот эле, толук мүмкүнчүлүк болчу. Эми мен билбейм, чечишти. Бирок ишенгиле, убакыт келет, жооп берет: ким талкалаган, анын ордуна эмне курган, ким эмне пайда көргөн, 16 гектарды ким алды, баары чыгат да. Сиз тажрыйбалуу саясатчысыз, саясатта көптөн берисиз. Менде азыр футболкам, өзүңөр көрүп тургандай, «Макөлө» деп жазылып турат. Бул жанагы алтынчы чакырылышта чыккан мемдер. Азыр жаңы чакырылыш келди, жаңы депутат болгондор дагы бар, жаштар бар. Аларга кандай баа берет элеңер? Анткени бизде азыр башынан эле скандал болуп келатат. Жаңы депутаттар бир туалетный бумага болот, бир жанагы задний проход болуп кетет, кечирип коюңуз. Ушу кандай баа берет элеңер жаңы депутаттарга, жаштарга? Парламент — коомдун күзгүсү деп адашпайбыз да. Силер күлөсүңөр, шылдыңдайсыңар, сындайсыңар депутаттарды. Мен кесиптештерим, мен колумдан келгенче анча мынча жигиттерге үйрөткөнгө аракет кылам. Мен танапис болгондо мына ушул сөздү башка сөз менен айтсаң, маңыздуу болот, чечкиндүү болот, шашпагын, кээ бир учурда микрофонго барар алдында бир аз кагазга түшүрүп ал деп кеңештерди берип атам. Сондуктан мен ал балдарды жаманбы, тигиндей деп айта албайм, менин кесиптештерим. Бир топ депутаттардын билими жетишпейт, тажрыйбасы жетишпейт, бул турган иш. Бирок ошол эле мезгилде ошол депутаттарды жергиликтүү жамаат, 4-5 миң, 10 000 адам добуш берген да. Ошондуктан биз жагабы, жакпайбы, аларды эл шайлаган. Ал эми тилдүү, күчтүү жигиттер, кыздарыбыз добуш ала албай калды. Балким, алар парламентке келгенде башкача болмок. Бирок шайлоонун табигаты ушундай экен: же акчага, же жердешчиликке берилип, же мындай ар кандай себепке байланыштуу добуш менен алып кетишет да. Ошондуктан кандай депутаттар деп айтсак, мурунку чакырылыштардан жакшы деп сапатын айта албайм. Билим боюнча ар бирөөндө экиден диплом бар да: бирөө кесип боюнча, бирөө юридический, сөзсүз болуш керек да. Бирок эмнегедир кечээ Жогорку Кеңеште кумаркана боюнча мен эмгек сиңирген юристмин, менин пикиримди төрага укпай, Жогорку Кеңештеги юридика бөлүмү башчысынын айткан сөздү чындык деп таптыр. Хотя Талант Турдумамедович бизде деле юрист, прокуратурада иштеген, билимдери бар, анча мынча мыйзамды көзөмөлдөп турган жигит, эки үч жолу депутат болгон, тажрыйбасы бар. Ну, ал кызмат орду бир аз башкачараак, ал жерде бирөөнүн тапшырмасын аткарыш керек, аткарбаса, настроение бузуп коюшу мүмкүн да. Ошондуктан сапаты жакшы, жаман деп айта албайм. Бир гана 30 жылдын ичинде парламенттин курамынын сапаты өзгөрүп атат деп мен так айта алам. Эгерде биринчи чакырылыштарда Турдакун Усубалиевич, Абсамат Масалиевич, Бекмаматов Усман, ошол эле Аскар Акаев баары тең болгон болсо, алардын деңгээли башкача болчу. Алар ошол даражага жетиш үчүн 30-40 жыл иштеп, тепкичтери менен чыгып, тажрыйбалуу болгон, ар бир айтылган сөздөрү салмактуу, чечкиндүү, ордулуу болчу да. Бүгүн азыр сиз айткандай тура калып эле ай, моундай, мындай деп койгон адатыбызга айланып кетти. Бул эми күткөн нерсе. Бул жерде күлсөк күлөбүз, сындасак сындайбыз, бирок башка парламент жок да. Аны президентибиз деле кээде ушинтип сүйлөп коет, министрлер да ушинтип сүйлөп коет. Мына вице премьер келип туруп, абдан жаман сөздөрдү сүйлөп кетип атат. Эдилбай. Жогорку Кеңешти гестапо менен салыштырып, бул өкүнүчтүү нерсе да. Мисалы үчүн, өнүккөн, жакшы мамлекетте ошол сөз үчүн эле ал жигитти кызматтан бошотуш керек болчу. Бул чоң саясатчы үчүн чоң ката да, андай айтпаш керек да. Айрыкча биз Советтик Союздан чыккан, совет бийликке байланыштуу мамлекеттүүлүк алган мамлекет сыяктуу, Улуу Ата Мекен согушта жүз миңдеген адам жанын берген, анан ушундай сөздү сүйлөгөн, бул өтө мындай кем акылдыктын белгиси да. Хотя Эдил акылы бар, билими бар, тажрыйбасы бар. Кээде тили, менимче, акылынан ыркыраак иштеп калат да, сүйлөп алып анан. Ошондуктан сиз айткандай да, күлөбүз, сындайбыз, башка бизде вариант жок да. Азыр биз Силер сындаган сайын, силер, журналисттерди айтып атам да, силер сындаган сайын, эл сындаган сайын балдар да өсөт. Мен мисалы үчүн байкап атам, бир топ жигиттерибиз уже бир топ өсүп атат, токтоп атат, уже окуй баштады, окугандан кийин түшүнө баштады, суроо берип атат, келип атат, сурап атат. Сураса, жооп беребиз, жардам беребиз. Анан адистерди чакырат, үйрөнөт да. Баардыгы эмес, но байкап атам да, балдар бар. Азыр мурда, алтынчы чакырылышта, мындай байкалчы депутаттар жана министрлерди келип такалаган бир мүмкүнчүлүк болчу да, сурашчу, тигилер жооп беришчү. Азыр биз байкап атабыз, министрлер кабинети тарабынан келген чиновниктер, алар кээ бирде жооп бербейбиз, талтайбагыла деп дагы сүйлөп коюп атышпайбы. Эми парламент ушундай шартта вообще керекпи деген суроо да. Эми мындай да, үйдө көргөн нерсени бала көчөдө да аткарат да, көчөдө көргөндү үйдө да аткарат. Министрлердин кожоюну бир. Кожоюн кандай мамиле кылса, министрлер ошондой мамиле кылат да, депутаттар тоготпой коет да. Эми ушуга жеттик: вице премьер келип бирөөнүн колун сындырам дейт, экинчиси фашист деп атса, үчүнчүсү дагы бирдеме деп атса, бул уят да. Бирок ага биз деле кээ бир учурда негиз беребиз, берген сурообуз бир аз так болбой атат да. Мен ойлоп атам, эгер менин кесиптештерим, айрыкча жаш депутаттар, кичине даярданып туруп суроону так бергенде, министр эч каяка кача албайт эле да, тайсалдаса деле кача албайт эле да. Так чечкиндүү мындай суроону бергенде, маселени туура кабыргасы менен койгондо, алар анте албайт, анда жаман сөзгө бара албайт да. Биз майдаланып кетебиз кээде. Ошол себептен алар, министрлер, ушу сөздүн бир учуна жабышып алып кайтарат. Бирок бул негизи туура эмес. Биз менен министр эмес, министрдин орун басарлары чырылдашып, ордубузга коюп атат, үнүн жогорулатып. Сессияда ким конок, ким үйдүн ээси билинбей калат да. Ошол себептен туура байкап атасың, азыр өкмөт өзүнү Жогорку Кеңештен бийик деп эсептеп атат. Туура эмес, бирок жалпы көз караш бир аз биздики өзгөрүп кетти, кыйшык болуп калды. Хотя конституция боюнча так жазылган: Жогорку Кеңеш бул эң бийик даражадагы мыйзам чыгаруучу орган. Өкмөт бул аткаруу болгону. Президент эл шайлаган, маселе жок. Өкмөттүн башчысы, кабинет министринин башчысы, министрлер, булар аткаруучулар. Аткаруучу, биз кабыл алган мыйзамды негизинде президенттин буйруктарын аткара турган ишкерлер. Ошондуктан ошол ордуну билип, бир аз сыйга түшсөк, жакшы болот эле. Туура айтып атасың, бизде түшүнбөстүк бар азыр. Мына азыр баарыбызды кооптонуп турабыз. Чынында абдан мындай жаман көрүнүштөр болуп атат. Ошол эле жана министр Бейшеналиевдин камалышы, прокуратуранын башчысын кетирип кайра ордуна койгону жана Камчыбек Ташиев дагы мындай парламентке келип катуу сөздөрдү айтып кетип атат, жанагы колуң сындырам дегенге чейин. Парламентке эмес, айрым депутаттарга. Ошондо ушундай суроо болуп атат да, бул жерде коомдо деле бул талкууланып атат. Камчыбек Кыдыршаевич менен Садыр Жапаров экөөнүн ортосунда бир кандай конфликт барбы деп. Эми мен жеке өзүмдүн пикиримди айтсам, менин байкоом боюнча конфликтке негиз болуп атат азыр. Ошол эле коррупция каршы күрөш боюнча, менин оюмча, бул жигиттердин көз карашы эки башка. Бирөө кармап туруп акчаны кустуруп кое бериш керек деп атат, экинчиси камаш керек деп атат. Башкы прокурор көзөмөлдөй турган мыйзамдарды, мисалы үчүн, жана Алымкадыр Бейшеналиевди айттыңыз. Эң кызыктуу нерсе, башкы прокурорго, жеке башкы прокурорго таанымал кылмыш иштери бар. Ал мыйзам так жазылган. Депутаттарга каршы, министрлерге каршы. Анан Алымкадыр Бейшеналиев боюнча кылмыш иштерин МВДге которуп берген, бул туура эмес. Закон боюнча генпрокурор, башкы прокурор тергөө жүргүзүш керек болду. Башкы прокурор, бул ишенбестиктин белгиси. Калыстык үчүн башка органга беребиз. Эмне үчүн калыстык үчүн? Эмне, прокуратура саламаттык сактоо менен мушташты беле, урушту беле? Жок. Анда бирөөнү бошот, 15 күнгө бошотуп туруп, кайра ордуна коюп, бирок кылмыш ишти сен карай албайсың, калыстык жок деп ага өткөргөн, бул ишенбестиктин белгиси да. Бул саясатта боло турган нерсе. Эч качан кош бийлик болбойт, узак мөөнөттө болбойт. Анан баары эле бирдей болбойт. Есть товарищ командир дегендер эртең чоңоет. Анан президенттин тегерегинде агалары бар, инилери бар, эжелери бар, балдары бар, кудалары бар, кыздары бар, баары тең. Алар чоңоюп атат. Анан бийликти даам тарткандан баштап алар анча мынча майда чүйдө маселеге аралашып кетиши мүмкүн. Ошол эле мезгилде Камчыбек Кыдыршаевичтин баласы бар, бою жеткен, депутат болгон, ал деле анча мынча бизнеске аралашкан. Ошол эле Курманкул Токтаралиевичтин туугандыктары бар, ошол эле Акылбек Жапаровдун өзүнүн бизнеси бар. Кичинекей мамлекетте кандай бир жерде жолугушат да, балким таможняда, балким пограничный службада, балким товар аяка буяка чыгыш боюнча, может быть, башка тармактарда тиреше болушу мүмкүн да. Качан тиреше болбойт? Качан эч кимисинде бизнеси жок болгон учурда. А булар айтып атат го, биз байбыз, бизнесибиз бар деп. Мен билбейм, кандай байлык бар экен Садыр Нуркожоевичте. Мен билем, что ал шахта, беш шахта. Жыргалан. Жыргалан эле, анан Ысык Көл банкта ишмердүүлүгү болчу. Башка Камчыбек Кыдыршаевич ГСМди соода саттык менен алек болгон, ал деле ийгиликтүү болушу мүмкүн. Башка тармакта мен алардыкын билбейм да. Соода саттык деген бул бизнес эмес да. Ал жерде алып келдиң, саттың, болду. Завод, фабрикалар курганда мен уккан эмесмин да. Эгерде алардын башка ишкерлер окшоп цементный завод, фабрикаларды куруп, күнүгө адам иштеп атат, таап атат десе, мен түшүнөт элем. А соода саттык бул башкачараак кичине. Ошондуктан бул жерде каршылык болот. Анан ушул мен аталган жанында жүргөн ага туугандары, командасы, колдоочулары күнүгө кулакка шыбырайт да бири биринечи: «Мынау сени мындай деп койду, мынау сени мындай деп койду». Анан кресло менен сыноо деген эң сыноолордун бири да, кызмат, бийлик менен сыноо. Эң өкүнүчтүү, акыркы 5 жыл беш президентибиз баары тең сыноодон өтпөдү да, татыктуу өтпөдү. Тез арада баш айланып кетти, өзүм билем деген чыгарды. Мен баарын билем, мен эч ким менен кеңешпейм, силер акмаксыңар, силер душмансыңар, силер эл бузарсыңар, мен тазамын деген пикирге бир жылдын ичинде жетип алат да. Азыр деле айырмасы жок. Эң башкы суроо мындай болуп атат да: бизди ким башкарып атат деген суроо. Равшан Жээнбеков түз эфиринде айтып атат, Камчыбек Кыдыршаевич өзү мактанып жүрөт дейт да, мен 75%бы же 85% бийлик менин колумда деген сыяктуу сөздөрдү айтат деп. Кимге? Айтып атат да. Мен билбейм, жок, мен анда бөлө албайм ким канча башкарып атат. Эми башкарган азыр президент болуп атат, Садыр Жапаров деген киши. Ал эми Камчыбек Кыдыршаевич анын жакын досу, түбөлүк досу, чогуу иштеп, азыр өкмөттө биринчи орун басар болуп иштеп атат. Алар чогуу иштеп атат. Кимиси башкарат деп айта албайм. Формалдуу түрдө президент башкарат, турмушта кандай башкарат, мен билбейм. Мисалы үчүн, жер жерлердеги жетекчилер баары эле Садыр Жапаровдун ишенген адамы эмес да. Балким, Камчыбек сурагандыр, балким, акыл сурагандыр. Сфера влияния бар да. Анан булардыкы мындай кызыктай болуп атат: булардыкы классический бюрократический система эмес да, булар топ менен келди, топ менен башкарып атат да. Кимдин кандай орду, мен биле албайм аны. Бирок көп убакыт сакталбайт, сөзсүз урушка чейин барат. Себеби баягы сфера, таасир бере турган сфераларды көзөмөлдөө боюнча чыр чыгат. Ошого жеткирбей туруп, убагында бирөөсү жылып кетсе, бирөөсү туруп турса, өлкөбүзгө бир аз жеңилирээк болот да. Мен ойлоп атам, ушу күзгө чейин бир кандай бир өзгөрүүлөр болуш керек да. Эгер өзгөрүүлөр болбосо, анда Садыр Жапаров толук жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна жүктөйт. Хотя айтып атат, мен алам деп, бирок конституция боюнча жоопкерчилик мойнуна алган жок. Өкмөттү өзүм башкарам деп айткан эле, аппараттын жетекчисине башкартып койду, өзүнө люфт калтырды да. Керек болсо, бул акмак экен, иштебейт экен, бошотуп коем деп. Андай эмес. Шайлоого чыкканда айттым, мен башкарам деген. Башкарсаң, жооп бер. Акылбек Жапаров эмес, сен жооп беришиң керек. Анан закондо жазылып турат, жыйынды, өкмөттүн жыйынына президент алып барат деп. Че-то байкаган жокмун жыйындарды президент алып барганды. Может, бир жолу болгондур. Закондо талап ушундай. Ал өлкө башчы, аткаруу бийликтин башчысы катары ар бир өкмөттүн жыйынын башкарыш керек. Ошондуктан бул жерде маселе бар дагы. Ал бул менин жеке пикирим, балким, мен адашып аткандырмын. Эми объективдүү тарыхты алсак, ушундай болчу да. Кош бийлик узакка созулбайт да. Албетте, же экөө кетет, же бирөө кетет да. Балким, оңолуп кетет. Ал кичинекей үмүт, оңолуп кетет деген сөз. Күзгө чейин өзгөрүп алат деп атасыз. Күзгө чейин оңолуп кетсе, оңолуп кетти. Күзгө болбосо, жазга калат. Эң орчундуу маселе азыр бизде, азыр жанагы Украина, Россия конфликт болгонго байланыштуу дүйнөдөгү өзгөрүүлөр, Россияга киргизилген санкциялар косвенно бизге тийип атат да. Эртең күздө бизге нан керек болот, буудай керек болот. Каяктан алабыз? Казакстан, Россия. Алар бере алабы, бере албайбы, кандай болот? Батыш Европа бизге айтат: «Давайте, сиз орустарга колдобогула, биз силерге акча беребиз», — дейт. Америка айтат: «Алардан кеткиле, биз силерге акча беребиз», — деп атат. Ошондо биздин жетекчилерибиздин башы айланып турат да. Баса ушу Украина тууралуу бүтүн Кыргызстандын мүчөсү Донбасска жардам жеткизип жүргөн. Биринчиден, мен бүтүн Кыргызстан мүчөсү эмесмин, мен Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчисимин. Ал бүтүн Кыргызстан үчүн жооп бере албайм. Бирок жанагы эскертүү бергенге мен объективдүү баа бере алам. Бир киши, бир аял киши мага ушундай деп атышат деп айткан сөзү үчүн эскертүү берген, бул туура эмес да. Акылбек Жапаров айтпады беле, жети областты жети мамлекетке бекитип коелу? Кулов айтпады беле, федерация принципи менен бир аракет кылып көрөлү деп? Бул ой, пикир. Анан чын айтканда, менин туугандарым Кадамжай районундагы, эгерде биздин айылда 18 бала мектепти бүтсө, 15 кетет Россияга. Алардын ата энеси негизи каршы эмес. Анан ошондуктан ал федерация болобу, башка болобу, Европа баары кошулуп атат, биз болсо аны чычылап турабыз. Анан эч ким союз катары кошула албайт, бирок кандай бир союз принцип менен иштесек болот да. Ошондуктан бул жерде чычылай турган эчтеке жок. Тескерисинче, кечээ менин кесиптешим Туманбаев айтып атат: Мадумаров казактарга жерди сатты, өзбектерге пансионат сатты. Бул сөз көбүрөөк зыян алып келет да. Биз казак Өзбекстан менен мамилени ысытып атсак, жылытып атсак, а бул депутат чыгып туруп, буларга сатты, буларга сатты деген сөз туура эмес сөз да. Бул чоң зыяндуу депутаттын сөзү. А тиги аял болсо, каякта бирөөнүн сөзүн айткан үчүн биз ГКНБ эскертүү бермек, бир аз майдаланып кетти да. Негизи эле сөзгө көп маани берилбейт, мындай айтылып, трибунадан айтылды, айтылды деп эле калып атат, анан кийин таасир болот да. Бар, тил кесмей жок деген сөз бар, туура. Илгертен бери баягы сөз: тил үчүн камабай, тил үчүн кеспеш керек да. Тем более окуш керек да. Ал айтып атпайбы, менин туугандарым мен айтып атат, ушундай кошулсак болот эле деп. Айтса, айткандыр да, болду, кете бер дальше. Тескерисинче, интернетти ачсаң, Украинаны колдогондор эмне гана жазбайт. Аларга да көңүл буруш керек. Жеке адам өзү окуйт, кабыл алса, кабыл албайт. Орустар фашисттер деп биздин активисттер жазып атат, орустар тигиндей деп жазып атат. А эмне аларга реакция бербейт анда? Тең болуш керек да. Сиз таасири тууралуу айтып калдыңыз. Эгерде депутат жанагындай сөздү сүйлөсө, казактар биздин жерди алып койгон десе, эртеси күнү кайра тиги пропуск пункттарда кайра очередь болуп калат. Ушундай таасирди айтып атасыз да. Эми пропуск товар деген бул өтө мындай ыңгай татаал маселе да. Казактар деле Кытайдан жүк алгысы келет. Ал жүктү акырын барып анан Европа, Россияга жөнөтүш керек. Биздики арзаныраак болсо, бизден келет. Анан, естественно, аларга шылтоо болот да. Кыргыздар кандай кечээ эле барып кучакташып, достук боюнча сүйлөштүк эле, анан депутат мындай сүйлөсө кандай болот деп таарынышы мүмкүн да. Чек араны кичине катуураак карайбыз. Мына айтып атпайбы, президент келип кетип, сөз берип, кучакташып, ура, ура деп кол чаптык. Бир жума өтө электе кайра очередь турат. Кийин алардан сураса, айтат: «Силер жиберген товарлардын 90%ы ката менен кетип баратат документ». Хотя ЕАЭСтин ичинде андай болбош керек, текшерүү болбош керек, бирок кылып атат. Эмне кылабыз? Бизде жол Казакстан аркылуу кетет, башка жол жок. Темир жол болсо, Өзбекстан аркылуу өтүш керек, башка жол жок. Тупиктебиз. Кытай менен эми баштап атабыз. Эгер кытай проекти ачылса, ал деле бизге транзиттен эле берет, башка бербейт. Биз кандай сын пикир айтсак да, бизде жакынкы кошуналар менен биринчи кезекте мамилебизди түздөшүбүз керек да. Мисалы үчүн, Украина, Россия боюнча биз, коммунисттер, позициябыз калыстык кармап атабыз, себеби жалпы мамлекеттин позициясы. Мисалы үчүн, биз айтып атабыз: Украина, орус калкы бир, согушту токтотуш керек, согушту эки тарап отуруп сүйлөшүш керек да. Мисалы үчүн, жана Донецкийде, ал жерде болгон окуя боюнча биз өз убагында айтканбыз: Киевдеги режим күчкө салбаш керек болчу, башка жолун издегиле деп айтканбыз. Киевдеги жетекчилер буга курал таштабагыла деп айтканбыз. Бирок, тилекке каршы, азыр ушуга жеттик. Эми азыр эң жаман нерсе, Россияга эрегишип, санкция киргизип, биз азабын тартып атабыз. Бирок биз сөзсүз Европа барып чуркап, биз силер менен деп айтпашыбыз керек, себеби биз эң биздики оорчуу маселебиз, бизде 1 миллион калкыбыз, ошонун тегерегинде калкыбыз каерде кызмат кылып атат? Анан биз алдап атабыз, биз 50 000 Германияга жөнөтөбүз, Кореяга жөнөтө албайбыз, себеби орус тили бизге жакыныраак, балдарыбыз орус тилинде окуп атат. Ошондуктан жакынкы 10 жылда биз Россия менен миграциялык кызматташууга барышыбыз керек да. Ошол нерсени эске алып туруп, кандай бир калыстыкка чакырып, эгер керек болсо, президентибизге сунуш берип, келгиле, эки тарапты жараштырганга аракет кылалы. Токтотуш керек согушту, сүйлөшүш керек. Бөлүшсө бөлүшсүн, кандай болсо да алар өздөрү чечишет. Референдум өткөрөлү, кандай кылалы? Бизге өтө татаал маселе болуп атат, биз тарапты коргой албайбыз. Эртең бизде деле 10-15% башка улутубуз бар да. Алар да сепаратный иштерди баштаса, биз эмне деп айтабыз? Өтө кыйын да. Ошондуктан биз позициябыз мындай: конфликт боюнча мамлекет бар, өкмөт бар, өлкө башчы тышкы саясатты таанымал ал кишиге жүргүзө берсин да, бирок жашыруун сүйлөшүүлөрдү азайтыш керек да. Биз, парламент, өзүбүздүн ишибизди аткарышыбыз керек. Ал эми жардам боюнча, гуманитардык, мен чыдабай жаздым да, Донецкиге жарандарга алып барып, биздикилер чалай баштады: «Эмне үчүн силер орусту колдойсуң?» Орусту колдогон жок. Ким айтты силерге? Киевке алып бара бер да жардамды. Бирөө бирдеме деп айтмак беле? Каерге алың жетсе, ошол жака алып барасың да. Бирок жардамды алып барганы чын. Жарандарга тамак аш алып барган үчүн чыгыш керек да. Алар солдаттарга алып барган жок да. Донецкке алып барса, алып барат. Илгери Африкада согуш болгондо 12 тарапка тамак берчү эле. Эмне, бир тарап болуп, баягы жаман таасир берген, кыйналган элге бериш керек да. Ач калгондо бериш керек колдон келсе. Бүтүн Кыргызстан береби, коммунисттер береби, социал демократ береби, ата журт береби, бере берсин жардамды. Бирок ал жерде жанагындай расмий түрдө партия позициясын айтпайт да. Мен буларды колдойм, буларды колдойм деп. Нейтралитет, хорошо, нейтралитет. Бирок тамак ашты эки тарапка бере бериш керек. Маселе жок бул жерде. Анан биз аны саясатташтырып, ГКНБ, значит, бүтүн Кыргызстан бир кыздын таап тополоң кылып атат. Интернетте толгон токой орустарды фашист деп жамандап жүргөндөрдү бирөөнү да көрбөйт да. Бул жерде баягы эрегишкенин белгиси да. Эми жыйынтыктап айтсак, ушундай шартта, кымбатчылык болуп атканда, дүйнөдө мындай глобалдык өзгөрүү болуп жатканда жана согуш байланыштуу, биз Кыргызстанда казино жана легалдуу коррупционерлердин мүлкүн адылдаштыруу иштери менен алек болуп атабыз. Негизи эле бул кантип жашайбыз эми ушундай шартта? Бул жерде бөлүш керек. Бийлик кантип жашайт, эл кантип жашайт? Эл жашайт, эл тиричилигин табат. Бийлик кантип жашайт? Бул жерде маселе бар. Бийлик кантип өзүнүн бийлигин кармайт? Ал маселе бар. Биз канчалык бийликте турган, мен өзүмдү эле кошуп атам, депутат болгондуктан бийликтин бир тармагында өкүлүмүн да. Канчалык биз талашка кирип кетсек, ошончолук элибизге түшүнбөстүк болот, элибизди бөлүп бүтөбүз. Качан эл саясатка киришип кетет? Кыйналганда. Көңүл ток мамлекеттерде саясат менен кызыкпайт эч ким, кереги жок. Койчу, бизде каяка барсаң, мына баняга барасыңбы, базарга барасыңбы, троллейбуска отурасыңбы, автобуска отурасыңбы, саясат кетти да. Аял киши, эркек киши, жашпы, кары, баары саясатташып кетет да. Тойго барсаң да саясат. Ошондуктан ошол саясаттан качыш үчүн биринчи кезекте биз азыраак сүйлөп, көбүрөөк иштешибиз керек. Анан ынтымакка, эми мен жашыма жараша айтпасам болбойт да, баары бир ынтымакка чакырат элем. Бирок ынтымак деген бир адамдын тегерегинде топтолуп туруп, бир атанын балдары деп чакырган жокмун. Тең болуп сүйлөшүбүз керек да. Президент баарына кабыл алыш керек да, сүйлөшүш керек да. Айтпаш керек «мен билем, мен билем» деген. Келгиле, акылдашып көрөлү, келгиле, чечип көрөлү депчи. Ошондой жол менен кетсе, анда бир аз баягы оор акыбалдан чыгып кетет элекпиз да. Жок, мен билем, силер душмансыңар десе, анда тарых кайталанат. Тарыхтын адаты бар: 100 жылда боло турган окуя барып барып тез тез болуп атат да. Анан качан гана бир туруктуу бийлик келгенде, алар 10 жылда отурат. Азыркыга чейин биз баягы ушул мезгилге келдик, тез тез алмаша турган мезгилге келдик да. Ошондуктан азыр деле кеч эмес, азыр деле сүйлөшүш керек да. Парламент азыр 2 айга танаписке кетет. Бирден чакырып шыбырашпай, коркутуп, колуң сындырам деп айтпай, кандай бир тил табыш керек. Хорошо, сен, Адахан, сен могу тармак боюнча мүмкүнчүлүгүң бар экен, жардам бербейсиңби? Тиги Камчыбек, сен бул тармак боюнча кесибиң бар экен, жардам бербейсиңби? Нуржигит, сен бул тармакта кичине. Ошондой жол менен кетсе, балким, анча мынча биз тил табышсак, кээ бир вопрос чечип коймокпуз да. Жок дегенде жеңилирээк болот да. Бирок бир учурда тууган уруктарды жолотпош керек да, бала чакасын жолотпош керек, алга барыш керек да. Эң башкы шарт ушундай болот. Бизге жакшы да, жеңил болуп калды жашаганга. Буларга кантип качат, мен билбейм да. Мына кечээ эле мурунку президенттердин кудалары монтип жүрчү эле, азыр тойдо көрсөң, шалпайып байкуштар жүрөт жерде, көзүн жерге такап. Эмне өзгөрүп кетти? Статус өзгөрүп кетти. Мурда куда номер один деп койсо, азыр «Ай, бала, кандайсың?» деп калышат. Анан ошого жетпеш керек да, көнбөш керек жакшылыкка, мындай жакшылыкка көнбөш керек, бийликке көнбөш керек. Ошондо кийин бийликтен ажыраганга жеңилирээк болот. Эмне үчүн атам акыркы күнгө чейин ачык жүргөн, бекинбей эч ким менен сүйлөшүп жүргөн? Себеби ошондой эле. Турдакун Усубалиевич эмне үчүн акыркы күнгө чейин жашаган? Ошондон баштап калган жетекчилерибиз ага жете албай атат да. Ошол себептен мен ойлоп атам, терең ойлонуп туруп, балким, институт президентства дегенди ойлонушубуз керек, алып ташташ керек да. Может быть, так ой, анда ойлонуш керек да. Ошондой айтат элем. Анан дагы эле адаттагыдай чакырат элем: ойлонгула, сүйлөшкүлө, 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 башка жол жок. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Бүгүн биздин студиябызда Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев болду. Парламентте талкууланып жаткан жана кабыл алынган мыйзамдарды мындай териштирүүгө аракет кылдык. Сөзсүз пикириңизди комментарийде жазыңыз жана каналга жазылып коюңуз. Көрүшкөнчө.